Ассаламу алейкум, жамаат, кандайсыздар? Мына Эндирман аке. Ассаламу алейкум, жамаат, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Алла ыраазы болсун. Могул жерде мына 113 000 акча, Эндирман акенин кызына жардам деп чогултулган акча, тапшырып берип атабыз азыр. Ырыскелди бар. Ассаламу алейкум. Баарыңыздардан Алла ыраазы болсун. Ар дайым жамаатыбызда ынтымак, биримдик болсун. Ушинтип бири бирибизге жардам көргөзүп жүрө берели. Эндирман аке, өзүңүз. Жамаат, чоң рахмат. Ушинтип кайрылышып, жардамдашып койгоңуздарга Алла ыраазы болуп, ар бириңиздердин үйүңүздөрдө жакшылыктар болсун. Жалаң жакшылыктарда көрүшүп жүрө берейик. Бирдеке деп коеюн. Жок, жакшылыктар болсун, не только так, ынтымак болсун, поддержка кылып жүрө берели бири бирибизди, болду. Бул көп сүйлөй албайт экен, короткий, ясно айтты. Мээниңиздер, Алла ыраазы болсун. Тапшырып бердик, мынакей өттү. Кудайым буюрса, баарыңыздарга ыраазычылыгын айтып атат. Рахмат, кийинки көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар.